Кийимибизге жетем. Кай, кай, кай. Биз арзандатыбыз керек. Көк жар өлүп жатат. Сүйлөп атасыңбы сен? Казакстан коркуп. Мына, мына, мен билгем. Болсун Кайгырович, эмнеге пара алып жатасыз? Сиз үчүн көк жар өлүп жатат. Сиз Сен эмне пара берип атасың, э? Иә, билбейм. Эмнеге билбейсиң? Болсун Кайгырович, сүйлөңүз. Болсун Кайгырович, сүйлөп коюңуз. Ким, эмне? Эмнеге сиз пара алып жатасыз? Каяктан бар? Тиги баладан. Жок, ай, келген жок. Жок, ай, майка калып кетпеңиз. Ал жөн эле тигил эме. Майка калып айтпаңыз. Печать эме койдурайын деп келдим. Сизди жаңы Сүйлөп атасыңбы сен? Сиз алып жатасыз, болсун. Ал жөн эле келиптир да. Сурооңду берчи. Көргөн жокпуз. Калчылдабай жөнөтүчү. Айта бер. Ой, келген жок Эмнеге сиз деме. эмнеге алып жатасыз параны? Ой, каяктан? Сиз үчүн көк жар өнүкпөй жатат. Чыгып берер, эй. Көк жар өнүкпөй атат сиз үчүн. Эй, коямай, эй. Кана, кана, өзүңүз. Жоголчу барат, эй. Нормально. Мейли, пара алган жоксуз. Эмнеге бензин кымбаттап жатат? Бензин эми. Эт кымбаттап атпайбы? А эмнеге эт кымбаттап атат? Эт. Ой, ал эт деген мындай баягы жаңы кыргыз эли эметкенде, анан баягы светтер Эмне? өчкөндө бир топ эле кымбаттаган да продукттун баарычы. Эмнеге? Анан баардык тигил чабандардын чөнтөктөрү кампайып эле калган. Кампайбаган жок. Сиз Кампайган. Кампайган жок дейм. Сизде адамдардын чөнтөгү кампайып жатат. Ой. Сиз эмнеге ун, суу, майларды арзандатпай эле кымбаттатып жатасыз? Ошого жооп берип коесузбу? Аны мен кымбаттаткан жокмун. Сизге келип атат. Бүт адамдардын баары сизге келип атат. Бай, жоголчу ара, жоголчу. Байке, Башка жооп суроо берип берчи, коюңуз. башка суроо берчи. Байке, жооп бер. Эмнеге Казакстанга арзан, бизде кымбат? Алар, биз 10 литр куйсак, алар 20 литр куюп атат. Ой, анда Казакстанга куюп чыкпайсыңбы? Сиз ушул сөзүмө жооп берип коесузбу? Эмнеге? Анда Казакстанга барып куюп чык. Жок, эмне кымбаттап жатат? Эй, эт кымбаттап атат дейм го. Жок, сиз бензинди айттыңыз, мен сизден этти Эй, сураган. Казакстанга кирип куюп чык деп атпаймынбы мен сага. Эмнеге анда элдин баары эмне Казакстанга эмнеге кирип чыкпай эле, ага эле акча кетип калып атат? Анда билбейм, анда Казак. Анда эмнеге этти кымбаттатып жатасыз? Ошого жооп берип коесуз. Эй, чабандардын чөнтөгүн ойлоп атабыз. Эй, кыргыз эли эмне сар жүрмө жана ичеги жесең болбойбу? Жок, аларга болот дейли. А эмнеге сиз эттерди кымбаттатып, 1 кило эт болсо үч Эй, элди миңдей болуп өнүктүрөлү, кетип атат? чабандардын чөнтөгүн өнүктүрөлү. Өнүктүрбөй эле сиз арзандатышыңыз керек. Бир, эки, үч. А эмнеге силер чабандардын эле чөнтөгүн ойлоп жатасыңар? А эмнеге карапайым элдердин чөнтөгүн ойлобойсуңар? Ошого жооп берип коесузбу? Эми ал бүткүл дүйнөдө эле кымбат болуп атат. Продуктучу. Бизде эле кымбат. Калган Эй, кымбат, амай кымбат, сен билбейсиң окшойт. А башка өлкөлөрдө кымбат эмес, бизде эле кымбат. Ал баарында эле кымбат. А сиз аны кайдан билесиз? Мен билем, мен чалышып атпайм, сүйлөшүп атпаймынбы. А эмнеге аларда эмнеге кымбат, бизде Меркель, арзан? Макарон дегендер менен. Ошого жооп берип коесузбу? Эмнени? Эмнеге башка өлкөлөрдө эмне кымбат болсо, биз арзандатыбыз керек? Ушул сөзүмө жооп берип коесуз. Жабышпай ары туруңуз. Жабышпай тур. Өзүң монтип такап атпайсың да өзүңө. Сүйлөп коюңуз. Эмнени сүйлөйм? Жооп берип Кызыкпай коесузбу? калат экенсиң. Жооп берип коесузбу? Эмнени жооп берейин? Эмнеге аларда кымбат болсо, бизге эмнеге арзан келбейт? Анда ошол жерге карап сурап кел. Ошол жерге карап Каяка сурап. эле жол кетет? Ой, жоголчу ара, эй. Жоголчу. Байке, жооп берип коюңуз. Жогол. Байке, жооп берип коюңуз, колуңузду тартыңыз. Ой. Болсун Кайдерович, бизди жакшы тоскон жок. Мен сиздин үйүңүзгө чейин жетем. Эй. Үйүңүзгө жетем. Кай, кай, кай. Бассам, камера өчүрүп койчу. Мындай кылып эле сүйлөшсөк болот да, анын баарын, элдин баарын шаң кылып өлө коет, сүйлөшөт. Канчадан аласың?